Ардактуу телекөрүүчүлөр, ал эми биз болсо программабызды алда карай улантабыз. Жогоруда сиздер көргөн түрмөктөн жашооңуздарга керектүү боло турган бир буюмдарды жасап алууга мүмкүнчүлүк алдыңыздар деген ойдобуз. Эми алдыда мына ушул эле багытта өзгөчө жаратмандык багытта сөз кыла турган болуп атабыз. Мына ушул сүрөт көркөм өнөр деп айтып келебиз. Сүрөт баягы бул өнөрлөрдүн ичиндеги эң бир кооз өнөрлөрдүн катары толуктап келет. Анан бүгүн биздин студиябызда дагы айрыкча өнөрдү ушул ар багытта өнүктүрүп бүгүнкү күндө заманга ылайыкташтырып дейбизби, жаңы замандын тили менен дейбизби, айтор өзүнүн жашоосунда кең кесири колдонуп келаткан мейманыбыз менен маектешүү алдында турабыз. Ооба, бүгүн бизде студиябызда конокто сүрөтчү, дизайнер Ниязова Анара Кубатбековна эжекебиз келип. Саламатсызбы? Саламатсыз. Кош келипсиз. Эң сонун, өнөрүңүздү көрүп, мына ушул портретти, сүрөттөрдү көрүп, баягы тамшанып олтурсак, андан тышкары таңалда турган дагы бир өнөрүңүздү жетелей келген экенсиз. Элдер ойлоп атса керек, бул куртка алдында эмнеге жатат деп. Бул суроонун дагы жандырмагын буюрса, алдыда чечкенге аракет кылабыз, бирок биз ага чейин мына ушул сүрөтчүлүк өнөр тууралуу Анара эжекебизден сурап алалы. Бул багытка кандайча келип калгансыз? Үйдөн сүрөт тарткан адамдар барбы? Өзүм бала чак кезимден эле сүрөткө кызыгып, тартып, анан кийин кесибим да дизайнер, ошого жакын сүрөтчү, ошо художественный неме тармакка жакын. Ошондуктан кызыгып, бала чак кезимден эле кызыгып, тартып келе жатасыз. Эң сонун. Көбүнчө кайсыл жагын ыктайсыз? Пейзаждарды тартасызбы, портрет тартасызбы? Ошо пейзажга жакын эмесмин да, көбүнчө портрет, анан кийин интерьердик живопись, натюрморт. Бардык кроме пейзажды. Пейзаждан башкасын, э? Пейзаждан башкалардын баарын кызыгам. Жакшы. Анан сүрөтчүлөр бир кызыктуу же болбосо бир көргөндө адамды суктанарлык кадр табыш үчүн көп нерсени көрүшөт же көп жерди кыдырып кетишет да. Сиз кантип табасыз? Мындай эле вдохновение. Меники оңой эле деп коебуз. Оңой деле эмес. Мындай деле вдохновение, мындай неожиданный жерден келет да. Мисалы, сейилдеп жүргөндө, балким тоого чыкканда, же бир адамды көрүп, анын сулуулугуна суктанганда, э? Жок, көбүнчө интернетте отуруп, мындай кызыктуу картиналарды көрүп, кызыктуу сүрөттөрдү же может башка белгилүү художниктерден турап же ошолордон ошолорго окшойм деп ошондой максатым. Мисалы, СССР учурундагы сүрөтчүлөрдүн баягы сүрөттөрүн көп көрө турган болсок, алар атайын бир сүрөткө же картинага эмгегине ат коюп алып тартышкан. Калхоз кечи, тоо таңы, мисалы ушул сыяктуу да бир же болбосо бир адамдардын маектешкенин. Анан бүгүнкү күндө сиздин ошол сыяктуу бир тема коюп алып, атайын тарткан эмгектериңиздин топтому барбы? Мындай как сюжетный немелерби, мындай коллекция кылып. Пока мындай коллекцияларым жок, мындай бир-бирден эле болуп атат да, ар кандай темалардан. Аталышын коесузбу? Ошол. Коем, конечно, коем. Мисалы, ушул сүрөттүн аталышы. Бул сүрөттүн аталышы. Жөн эле гүл деп койбойсуз. Жок, жөн эле гүл эмес. Бул водяные лилии деп коет. Клод Мане деген художник бар, мындай великий художник. Ошонун ушундай да сүрөтү бар, водяные лилии. Ошодон вдохновение алганмын, бирок өзгөчө өзүмүн видением да ушул. Өзүңүздүн баягы фантазияңызды кошконсуз дегенде, э? Эң сонун. Ал эми арттагы сүрөттөр тууралуу дагы маалымат алсак жакшы болобу? Бул жөн эле интерьердик картина. Интерьердик живописьтин мааниси деле жок. Мааниси мындай кооздук жаратуу үчүн, э? Кооздук да, бир эле максаты бар: үйдү кооздоп, декорация кылып. Көргөн адам өзү каалагандай кабыл алсын деген маанай. Ооба, ошондой адамга фантазиясына неме жараша болот. Жараша болот да. Бунун аты элегантность деп койгонмун. Бул мисалы үчүн кыздардын бөлмөсүнө жакшы жарашат да. Анан кийин акыркы убакытта мындай портрет тарта баштаганмын. Портрет аябай мага кызыктуу. Мына бул тааныгансыз. Ооба, кадимки нон-стоп тобундагы максат жубайы менен экен. Чындыгында баягы өтө жакшы эле окшошуптур, э? Ооба. Буюрса портреттерди дагы жогорку чеберчилик менен тартып каласыз деп күтөлү.
Рахмат. Анан, биз айталы дегенибиз, мына ушул кийимдерге өзүңүз сүрөт түшүрүп тартат экенсиз. Азыр мына ушул курткан артына эмнени тартайын деп ойлоп Сиз эмне дейсиз? Любой нерсени тартат. Телекөрүүчүлөргө дагы белгилеп айта кетишибиз керек. Ошо жогоруда үстүндөгү футболканын дагы сүрөтүн өзү жараткан. Эң сонун. Кооздук табияттын сулуулугу десек болот. Демек сиздин жашооңуз оңой экен. Мен баягы элестетүүм боюнча арзан кийимди алат экенсиз, ага сүрөт тартып туруп, кымбат сыяктуу көрсөтүп кийип жүрөт экенсиз. Абдан жакшы. Бул табышкерлик болуш керек. Бул нерсени качантан баштап баягы ишке ашырып баштадыңыз? Жана эмнеден улам идея келди ушул ишке ашыруу боюнча? Мындай роспись кийимдеби? Билбейм, 10 жыл болсо керек уже. Мындай хобби сыяктуу болчу биринчи, анан кийин уже Инстаграм баракчаны ачкамын, ошол жакта өзүмдүн картиналарымды, өзүмдүн работаларымды сала бергенмин, анан кийин уже аудитория деле кызыга баштаган. Ошондон кийин уже как хобби эмес, уже хоббиден чоңойду да. Жакшы экен. Сиз анда азыр биз менен маек куруп, анан сүрөттү да тарта бериңиз. Эмненин сүрөтүн тартсак экен ушул жерге? Толорду тарталы. Толорду тарталы анда. Мен сразу эле баштайм краска менен. Эгер сүрөттөн кыйналсаңыз же калька алып эле көчүрсөңүз деле болот да. Эң сонун. Азыр сиз кадимки краска менен эле гуаш менен, э? Акрил краскасы. Биринчи контурларды кылабыз. Буга кардарлардын буйрутмасы көп болобу? Же азырынча көп киши деле биле элекпи? Азырынча бул өзүм эле тартып жүрөм. Мындай как монетизация сыяктуу. Эгер кызыгып калса, бирөө кызыгып, мен мага кийимиме ушундай бир сүрөт түшүрүп бериңиз десе, түшүрүп бересиз? Конечно. Албетте. Бир күнү биз баралы анда. Өз алдыңызда бул сиз окууну бүтүрдүңүз да. Кайсы окуу жайды бүтүрдүңүз? Анан сиздин оюңузча, өз алдынча ошо сүрөт тартууну же болбосо живописти үйрөнсө болобу? Конечно, болот. Мен өзү Кыргыз Славянский университетти бүтүрдүм. Дизайнер тармагында. Живописти окуу жайда гана эмес, өзүңөр деле үйрөнсөңүздөр болот. Азыр деле ютуб каналда канча бир мастер класстар көп. Өзү мен да мастер класстарды өткөзөм. Мисалы үчүн ар бир выходнойдо мастер класс кылам, азыр портрет үйрөтөм да. Эң сонун. Ал эми ушул кийимге сүрөт түшүрүү бүгүнкү күндө Кыргызстанда баягы кеңири эле жайылган өнөрлөрдүн бириби же жаңы келип аткан агымбы? Жаңы деле эмес. Тарткандар барбы негизи сизден башка? Тарткандар бар, тарткандар көп. Өзү Кыргызстанда таланттар көп да, ошо художниктер көп. Мындай өздөрү рукоделие кылган, неме рукоделие кызыккан адамдар көп. Так что абдан деле бул популярдуу Кыргызстанда. Кийимиңизге өзүңүз көбүнчө кандай сүрөттөрдү түшүрөсүз? Настроенияга жараша. Маанайга жараша эле сүрөттөр жаралып берет экен да. Ал эми мастер класстар деп айтып өттүңүз, ошо мастер класстарга канча жаш курактагылар келет? Балким кичинекей балдар келеби же карылар келеби? Ошолор тууралуу айтып өтсөңүз. Кичинекей балдарга отдельно группам бар. Полностью только жаш балдар эле. Возраст деле жок определенный. Аргандай деле. Мындай подростоктор деле келе беришет, жаштар деле. Эң сонун. Ал эми ушул сиз азыр жазып аткан эмгекке кызыккан жаштар барбы? Ооба. Кийимге сүрөт түшүрүү боюнча. Как менин искусствома кызыкканбы же прям любой ушул? Ушул могу кийимге сүрөт түшүрүүгө кызыккандар. Бар. Жаштар көп болсо керек, э? Жаштар көп.
Инстаграм аккаунтыңызда да ушундай блогтор жүргүзөсүз да. Гранаты. Ошол жерден дагы көп комментарийлерди карап өтсөк, ал жерде дагы бир жакшы, жагымдуу комментарийлер бар экен. Ооба. Анан көптөрү эле мен дагы ушундай үйрөнгүм келет, мен дагы тарткым келет деп ушинтип сурашат экен да. Анан блогуңузда дагы айтып өтөт экенсиз ушундай сүрөтчү болуш үчүн эмне кылыш керек деген суроолорду. Негизи эле сиз үчүн ошо сүрөт дүйнөсү сиз үчүн эмне? Сүрөт дүйнөсү бул адамдын художниктин ички дүйнөсүнүн эмеси да. Сүрөт аркылуу, картина аркылуу ушинтип көрсөтөт. Как трансляция болуп калат да ички дүйнөсүнүн. Ичинде эмне жашап атса ошону сүрөткө түшүрөт дегендей берсек болот э. Ну лично менде ушундай да. Жакшы. Сүрөт тартуу менен бүгүнкү күндө жеке жашоону жөндөп кетсе болобу? Каражат маселесин албетте. Акча табууда бул сүрөт өнөрү кандай жардамга келет сизге? Акча табуудо мен азыр больше как мугалим сыяктуу болуп ошо сүрөт мугалим болуп эмгектенесиз. Эмгектенемин. Картина заказга тартам дагы. Көп деле заказ чыкпайт. Ну болуп калат. Иногда болуп калат. Кээде да. А так көбүнчө мындай как мугалим деди болду деди. Ушул өнөр аркылуу чет мамлекетке чыгуу маселелери кандай жолдо? Пока чыга элекмин. Келечекте ойлойм. Чыгам деп э? Ну надеюсь. Буюрса дейм. Тем более азыр границалар жабык. Кандайдыр бир конкурстарга же болбосо балким онлайн сынактарга катыштыңыз беле? Жок. Демек жаңыдан баштап кийин балким э? Ооба. Мына ошондой бир ийгиликтериңизди дагы көрүп ошол нерсени дагы эл менен бөлүшүү үчүн алдыда убакыт болор буюрса. Анан карантин учурунда бул багытта кандай иштедиңиз? Карантин учурунда сүрөттөр, жаңы эмгектер тартылды. Өзгөчө мүмкүнчүлүк көп болду окшойт жаратман адамдарда. Үйгө отуруп алып, ойлонуп. Самоизоляция болгондо. Шашпай тартканга. Благоприятные условия для творчества. Кандай эмгектер жаралды сизде? Ошо акыркы картиналар, мисалы үчүн инстаграмда деле ушу карантин учурда тартылган көп иштер эле. Ошо бирок картиналар сразу деле бүтүлбөйт. Мисалы үчүн баштап коюп анан кийин бир жылдан кийин дагы бүтүрсөң болот. Ошо настроениеме жараша да. Сиздин мисалы жараткан чыгармаларыңыздын арасынан эң узакка созулган чыгарма кайсыл болгон жана канча убакытты талап кылган? Где то бир жарым жыл болду окшойт. Мисалы буну деле жарым жыл тарткам да. Так кичине баштап коюп анан кийин бир айдан кийин кичине дагы тартып коюп ушинтип. Ал мисалы ошол убакыт өткөн аралыкта эмне өзгөрүү болушу мүмкүн? Жаңы табылгалар болобу же жөн гана убакыттын жетишпегенинен ушундай убакыт созуп тартасыз? Мисалы үчүн баштап атканда бир настроение болот анан кийин ошону жоготуп алышы мүмкүн да. Анан кийин ошону издөөгө да көп убакыт керек да. Кайра ошол настроенияны табып. Эң сонун анан тарткача эле ошончо убакыт өтөт э. Мисалы азыр курткага ушундай сүрөт түшүрүп жатабыз. Бул сүрөт өзү ушундай туруктуу деңгээлде. Мисалы жууганда кетип калбаш үчүн азыр эмне кыласыз? Кургагандан кийин уже кетпейт э? Кетпейт. Канча жууса деле болот, түтүктөсө болот. Кургаганын күтүш керек экен да эң башкысы. Керек. Бирок акрил боекчолор бат эле кургайт. Бир кийимге кыска убакыттын ичинде эле сүрөт түшүрөт экенсиз да демек э? Же ар кандай бул деле? Бул деле ар кандайбы? Мисалы бул футболканы где то 2-3 күн таткам. Кичинекей эле сүрөт бирок убакытты көп эле алган. Убакытты кылдаттыкты талап кылат э анткени бул жакта туура түшүрүшү керек да. Эгерде балким туура эмес түшүп калса ал футболканы жокко чыгаруу керек болот э. Башка сүрөткө куруп кетүүгө деле болот болуш керек менимче. Үстүнө дагы 1-2-3 слой краска деле болот э. Болот. Бирок мындай көп деле көп слой кылса деле болбойт.
Мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп жаткандай, бүгүнкү биздин коногубуз дал ушул биздин студиябыздан эң керемет сүрөттү курткандын аркасына түшүрүп атат. Бүткөндөн кийин да буюрса көрсөтөбүз. Сиздер дагы эгер ушуга кызыгып калган болсоңуздар, албетте биздин мейман менен байланышсаңыздар болот экен. Бул эң сонун мүмкүнчүлүк экен, өзүңүздөр бир кооз кийим кийип жүрүүгө. Ооба, ошол эле учурда бул бардык видеолордагы YouTube-ка чыгат, ошол себептен биздин сайттан көрүп, биздин YouTube каналыбызды акмалап турсаңыздар болот, ал эми биздин сайтыбыздын дареги пирамида чекит кийжи. Эң сонун. Ушул кийимдерге каалаган эле сүрөттү түшүрө берсе болобу же атайын бир чектөөлөр барбы? Жок, чектөөлөр жок. Каалаганды фантазияңызга жараша эле. Ал эми портрет жаратууда сүрөттөн көрүп эле ошол портретти жаратып коесузбу же кандай десем алдына отургузуп алып анан тарткан ыңгайлуубу? Жок, фотодон эле. Фотодон ыңгайлуу, э? Фотодон карап эле. Мисалы, калпак жасаган эжекелерибиз айтат да, ошол буйрутма берген адамдын аурасына жараша калпак тигилет депчи. Кээ бир портрет тарткан адамдар айтат, ошол портреттин тартып аткан адамдын баягы аурасына жараша сүрөтү чыгат депчи. Сизде ушундай бир нерселер байкалганбы? Бирөөнүн портретин тартып атып, иш жүрүшпөй же тескерисинче бат тартып үтүп, мисалы. Байкалганмын. Мындай оор адамдардын ошо портреттери действительно ошо кыйынчылык менен бүтүрүлөт да. Демек адамдын өзүнүн ички аурасы дагы анын сүрөтүнө дагы таасир этет экен. Ооба, таасир этет. Эң сонун. Мына ушул баягы сүрөт тартууда, өзгөчө мына кийимге сүрөт тартууда дагы кандай ыкмалар колдонулса болот? Фантазияңарга жараша, мисалы. Сразы хоч чаптай берсе деле болот. Мисалы, азыр бул курткан үстүнө сүрөт түшүрүп жатпайсызбы? Ушул жака да канча убакыт талап кылынат? Где-то 2-3 саат го. А, негизи 2-3 саат, э? Азыр бүтөт экенбиз деп күтүп турбайсызбы? Бирок чындыгында баштап коем, балким бүтүрүп алса болот, э? Муну баштап койдук, эми буюрса балким 1-2 айда бүтөбү, 2 саатта бүтөбү. Анан инстаграмга жүктөп койсоңуз, баягы биз баштаган сүрөт экен деп биз үйүнүп калалы. Буюрса. Сизге чоң рахмат, эң сонун баягы бир өнөр менен тааныштырдыңыз, мындайча айтканда. Буга чейин чынында билбептирмин мен кол менен баягы кийимге сүрөт түшүрүп тартса болот депчи. Анан бар болуңуз. Ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз. Анан дайыма студиябызга келип, мына ушул жакшы эмгектер менен бөлүшүп туруңуз. Буюрса сиздин көргөзмөңүздү көрөлү. Рахмат. Анан телекөрүүчүлөргө кандайдыр бир балким каалоо тилегиңиз болобу же болбосо сүрөт дүйнөсүнө аралашыңыздар деп үндөйсүзбү? Ошол тууралуу айтып өтсөңүз болот. Мен начинающий художниктерге пожеланием бар. Өзүңөрдүн талантыңызга ишенеңиз, уверенность болсун дайыма. Инстаграмга же телевиденияга алып чыгып көрсөтүүгө уялбаңыз, тартынбаңыздар. Сиздин көргөзмөңүздү кайсыл учурга пландап атасыз? Алдыңкы жылдары көрө алабызбы же азырынча даяр эмеспи? Пока айта албайм. Буюрса биз менен бат байланыштырып туруңуз, ошол көргөзмөнү дагы чогуу көрөлү, э? Буюрса ишиңизге ийгилик каалайлы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто сүрөтчү Ниязова Анара эжекебиз болду. Өзгөчө ушул сүрөт багытындагы дагы бир өнөр менен тааныштырды десек болот. Албетте кийимге кол менен сүрөт тартып түшүрүү боюнча эң сонун бир ишти тааныштырды. Эми курткандын артына тоолор башталды. Кудай буюрса алдыңкы саатта же алдыңкы күндөрү ушул тоо аягына чейин тартылып бүтөт деп күтөлү. Ооба.